5,5 миллиондон ашык казакстандыктар АЭС-тин курулушун колдойт. Буга байланыштуу республикалык референдумдун акыркы жыйынтыктары жарыяланды. Жалпысынан өлкө боюнча референдумга катышууга укугу бар жарандардын 63% ашыгы тандоо жасады. 71% ашуун добуш Казакстанда АЭС курууну колдоду. Эскерте кетсек, референдумдун жүрүшүнө өлкөнүн активисттери менен катар 30 тышкы мамлекеттен 177 байкоочу жана 4 эл аралык уюмдун өкүлдөрү, ошондой эле 200 чет элдик кабарчылар көз салышты. Шет мемлекеттер мен халықаралық ұйымдардың байқаушыларының Шет мемлекеттердин жана эл аралык уюмдардын байкоочуларынын баалоосуна ылайык референдум колдонуудагы улуттук мыйзамдарга жана Казакстан Республикасы тарабынан кабыл алынган эл аралык милдеттенмелерге ылайык жарандык коомдун өкүлдөрүнүн активдүү катышуусу менен өткөрүлгөн жана жарандарды аң сезимдүү тандоо үчүн максималдуу жагымдуу шарттар камсыз кылынган. Айлардын камтамасыз этилгени атап көрсөтүлгөн.